Амансыздарбы кутман таңыңыздар менен. Кайрадан эле сиздер менен Ашпозчудан кеңештирмөгү. Бүгүн сиздерге уетинен жасалган өзгөчө бир даамдуу тамактын жасалуу жолун көрсөтүп беребиз. Андыктан жалпы үй кожоюнуна кызык болуп жаткан болсо, экранга жакыныраак келиңиздерди суранабыз. Уетинен жасалган тамагыбызга кайсыл азыктар керектелет жана кантип туура алабыз? Бизге азыр бонфиледен алабыз. Бонфиле деген уйдун эң жумшак эти болот, карчыганын ичинде болот да. Бул уй эти. Анан бизге дагы сары май кетет. Анан өсүмдүк майы, фольга. Себеби биздин бул тамагыбыз духовкада пышат. Жарымысын плитада, жарымысын духовкада пышырабыз. Анда башта эрели, сен болгарский рецепт кызла, мырзалы. Ага чейин мен биринчи мына кабачкини туздап коем. Кабачкини туздабаса бир аз өзүнүн ачуу даамы чыгып калат да. Эми этке кесип алабыз. Этти чаап алабыз. Айтыңызчы, эгерде биздин үйдө же болбосо кээ бирде мындай куралдарыбыз жок болуп калса, этти үй шартында кантип жумшакталсак болот? Бир жолу мына бычактын аркасы менен уруп мындай кылып жумшарт. Бул жалпы үй кожоюнуна бир сыр болду десек болот. Эми ошол этибизге татуу малдарды кошуп алабыз. Туз деп коет. Ошол туз менен көк чөптөрдүн аралашмасы кошулат. Этибизди даярдап койдук. Этибиз эс алгыча биз жашылчаларды туурап алабыз. Жашылчаларды кандай формада туурашыбыз керек? Жашылча стейк болгондон кийин биз чоңураак кылып туурайбыз. Мындай кылыпчы. Мына ошол биз жасап жаткан стейк тамагынын дагы башка кандай түрлөрү бар? Кандай азыктар менен жасап алсак болот өзгөчө? Стейктин түрү көп өзүчө. Стейктин түрү көп. Мисалы үчүн тибон стейк бар, рибай стейк бар, нью-йорк стейк бар. Ал эми биз азыр жөнөкөй стейк жасап атабыз. Биз монтип пиязды экиге бөлүп, ичин алып салдык. Бизге ичкинин кереги жок. А бизге ооба мына сырты дегенде мындай катмары жок нерсени алабыз да. Азыр эми помидор туурап алабыз. Помидорду мондай кылып круглый кылып туурайбыз. Сковородкага салып азыр курулуп турган азык түлүктөрдүн баарын туурап алдык. Эми плитага өтүп ушуларды туурап алабыз. Коюлган жашылчаларды эми фольгага коюп алабыз да. Азыр духовкага кайрадан салабыз. Помидорду куруп, помидорду духовкага салбайбыз. Жокко тарелкага алып алабыз. Ошонун жанына эле этти салып куру баштайбыз. Канча убакытка чейин курушубуз керек? Бир жагын 2 мүнөт, экинчи жагын 2 мүнөттө куруйбуз. Эки жагын алып алып сары май бир аз салабыз. Фольгага салганымдын себеби биз азыр көп өлчөмдө кылсак мондай биске кылып салсак болот да. А биз азыр бир порция кылган үчүн биз күйүп кетпеш үчүн чекелерчи ошон үчүн фольгага салабыз. Порциональный кылып атпайбыз азыр. Бир аз суу куябыз. Даяр болуп аткан тамагыбызды духовкага 200 градуска 8 мүнөттө салабыз. Мынакей биздин тамагыбыз даяр болду, духовкадан чыгардык. Кааласаңыздар бул тамакты ушул фольга менен берсеңиздер болот. Келиңиз анда биз тарелкабызга фольга менен эле бирге жайгаштыра берели. Себеби шортпосу менен дагы да даамдуу болсо керек. Ооба, ушундай.
картошка салып жараштырып алдык. Эми ага менимче салына турган бир гана курулган картошка калды го. Ооба, ошону салабыз. Эгерде каалоочулар болсо, тарифинде жараша мына ушул элестер ачуу. Соус бар. Сеп болсо болот. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин тамагыбыз даяр болду. Эгерде үйдө жасасаңыздар, баарыңыздарга жагат деген ишенимдебиз. Саламатта калыңыздар.